Мен айтайын дегеним, мына Сүйүн Өмүрзаковичтин айткан сөзү туура да, мен коллегалардын сөзүнө кошулам, бирок любой, бүт нерсенин өзүнүн орду бар да. Мен айтат элем, мына Адахан Кимсанбаевичкечи, бүт каерден болсо баягы өзүнүн баягы пиарын чыгарганга, пиарын иштеп чыкканга баягындай көп сөздөр сүйлөп атат да. Мен Адахан Кимсанбаевичке айтат элем: токтотуңуз, мындай болгон, мындай сүйлөгөн болбойт да. Элге пиар, жөнөкөй жерден пиар иштеп болбойт. Мамлекет азыр кыйын акыбалда турганда, кичине бир мындай мамлекеттик сыр бар дейт, кичине бир мындай сабыр кылып турган жакшы. Анан мен айтат элем Адахан Кимсанбаевичкечи: кимден кийин баягы дин жөнүндө сүйлөйсүз, билем дейсиз, бирок билем дегениңизден билбегениңиз өкүнүчтүү да. Дин жөнүндө сүйлөйсүз, ар дайым баягы выбор маалында, агитационный маалдарда дин жөнүндө сүйлөп жүргөнсүз, андан билем дегениңизден билбегениңиз өкүнүчтүү да. Мен айтат элем, кимден кийин өлкө башчысына каршы сүйлөй турган болсо, күндү карап таш урган менен барабар да. Ал таш өзүңүзгө тийиши мүмкүн. Мындай кичине бир сыйлап, мамлекетке ушундай биздин өлкө башчыдай эч ким 30 жылда эч ким андай жакшы иштерди алып барган эмес. Мына күч, баягындай күчтүү жанагы баягы оружияларды алып келип мамлекетке, 30 жылда эч ким мындай биздин бийлик башында турган президентибизде эч ким иштеген эмес. Сиз 30 жылда бир кирпич алып келген эмессиз. Мен айтам, сиздей, азыр сиз менен тең келе турган бул жерде жигит мүнөздүү адамдар аз. Сиз менен тең келе турган бир гана баягы аял киши тең келбесе, мындай жөн жерден пиар иштеп, мындай бул жерде дүрбөлөң кылбаңыз элдичи. Күч органдар өздөрү чечет. Мына Сүйүн Алдашевдин сөзүнө мен кошулам, любой нерсенин өзүнүн убакыт сааты келет. Мен айтам, азыр сиз менен кийин сөзүмө комментарий бербеңиз. Чыгып сүйлөй турган болсоңуз, мен сизге айтайын, мен чыгып, мен сизге билем деген, билбеген нерсеңизди мен түшүндүрүп берем кабинетиңизге барып. Бул жерде биздин депутаттарга тоскоол болбойлу. Рахмат.